Тарыхын, калыптанган элибиздин намысы, эр Манастын осуятын сакташып, биримдикти туу тутушат баарысы. Жалил Садыков, Манастын уулу Семетей. Байкамасаң болосуң, баятан турсам жаныңда. Жалгыздап келип от жагып, күч келген беле жаныңа? Кимсиң? Каяктан келген демесиң? А, өзүңөр кимсиңер? Мен сенден сурап жатсам, сен менден сурайсың да. Айтпайсыңбы аты жөнүңдү? Атым Сары Таз. Сары Таз, жырга туу атың бардай. Тазыңдан бери айтып олтурганың кандай? Жакпаса сага жакпас. Өз атым өзүмө жагат. Жакшы киши кемчилигин ачык айтат, жамандар жашырып жабат. Сенин жашырбай айткан кебиң жүрөгүмдү жылытып салды. А сен ким болосуң, баатыр? Мен деген Семетейдин жигити болом. Семетейдин? Семетейин ким? Кимдин баласы? Кызыктай суроо бересиң. Семетейди билбей, сен каякта жүргөн эмессиң? Билбегенимдин себеби, мен жолоочу эмемин. Ханзада келди. Ханзада, ханзада! Эй, кокойду отту жаккан ким? Эжекемдин гүлбагын түтүн кылып жаткан ким? От жаккан да менмин, түтөткөн да менмин. А сен өзүң кимсиң? Сен кайдан келдиң? Бул эмне деген сурак? Бул эмне деп турат? Кимдики экенин билесиңби буга? Талаада жаткан гүлбакка, татынакай гүлбакка ээси болуп чыга калганын кара. Чет, чет. Хан уулуна каяша айтышка кантип батындың? Күтүп турасың го кесилишин башыңдын. Эй, кошомат кылып төрөңө корсоңдобо жөн эле. Кылычыңа чокмор бар, ойной түшөт төбөңө. Эй, зөкүр! Жигиттериме менин антип айтууга кандай акың бар сенин? Кызык экен кебиң, жигиттерим деп менин. Кайсы жигиттериң? Тарт тилиңди. Атаң көрүй! Булдурсуң ыраттадалыга. Анча мынча айткан сөз баткан экен да жаныңа. Элинде жүрүп бирөөнүн, жеринде жүрүп бирөөнүн. Жергели журтту барсынып, жетимдин кара көпкөнүн. Эмне деп турат береги? Бул соон эмеби? Кармагыла, жигиттер. Сазайын чындап берели. Кудай алган жетим кул. Кыядан түшкөн көчүң жок. Мени кызыл ала кылгудай кыркатан кыргыз өчү жок. Кана айт, кандайча жетмекейиним? Бурмалар болсоң бир сөзүң, башыңды дароо кесемин. Атакең Манас өлгөнүн айта элек беле жан адам. Таластан тентип келгенге канча жыл өттү арадан. Ажалың чындап жеткенби? Ата деп айтпа жездемди. Тапкан турбайсыңбы жездеңди? Өз атаң сага жездеңби? Өз атаң Манас өлгөндө ордосун талап тууганың. Билип жүр бала, үчөңдү букарды көздөй кууганын. Жалган! Бул сөздү мен укпай коюптурмун элимден. Эжем Таластан кайненеси экөө гана качып келген. Акылы бар деп келсем, кандай курган демелең? Сен болбосоң Букарга неге келет чоң энең? Эмне дейт? Эмне деп турасың? Ушул чынбы? Айтчы ырасын. Бул токой сага жер эмес. Атаң Манас көк жалдын өпкөсүн жарып өлтүргөн Коңурбай калча мен эмес. Буудан Манас улу элең, Букарга тентип конупсуң. 12ге келгенде Темирхандын колунда сен дене кул болупсуң. Бул Букардын бегине куш этин терип жедирген арсыз сендей бар бекен? Каны кейдей шордуну тентиген катын дедирген жансыз сендей бар бекен? Эр жетсе элин табаар деп, элинен кабар алаар деп, аркаңдан издеп мен келип, монтип көмүрчү болуп сенделип, көрүнгөндөн тил уккан мендей байкуш бар бекен? Энесин эжем деп жүргөн Темирхандын бакмасы сендей байкуш бар бекен? Айтпайын десем аясам, ызаалап урдуң, баятан. Тентиген бала, билип ал, Темирхан сенин таятаң, Каныкей деген өз энең, чыйырды кемпир чоң энең. Ачыгын айттым, ур дагы, таяктан өлмөк белем мен? Мен болсом калыс адаммын, чындасам сенин агаңмын. Ага? Ага, ишенбесең, буга өз энелериңден сура. Кагылайын, сараба. Эмне дедиң балаңа? Билбегенди билдирдиң, тентиген жетим балаңа. Булдурсунга жонуңду билбестиктен тилдирдим. Колум тийди, абаке. Ак тулпар сындуу малыңды ал. Астыңа жатып берейин, чыркырата жанымды ал. Кой, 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 балам. Ыраазымын садага. Карыя Бакай атайы өзүңө барып кайт деген. Манасты сойгон оңбогур Кангайдын ханы Чоң Коңур. Калкыңды эзип жатканын калтырбай түгөл айт деген. Катыкса келер бекен деп, канча жыл күттүк жол карап. Эзилип бүттүк, барбасаң, эл журтуң кантип жан багат? Айтаарым айттым, арман жок. Башка сөз менде калган жок. Ушул сөзүң чын болсо, о дүйнө кеткен шер Манас. Атакениң чын болсо, байкуш катын Каныкей, энекениң чын болсо. Чын, чын. 12 жыл зарыгып, ошон үчүн жүрөм мында. Андан көрө айтчы ачыгын. Барарың чынбы калкыңа? Кантип барбайм калкыма? Ыраазымын. Башка сөздүн керегине. Ишендим келээриңе. Анда кош, мен сени Таластан тосуп аламын. Айтканымды кылбасам, төбөсү ачык көк урсун, төшү түрктүү жер урсун, ата курсун Таластын, арба курсун Манастын. Семетей, кантет эми? Бери карачы, бери. Айтсаң, кимге таарындың? Тур нары. Ай! Кандай орой баласың? Эмне үчүн чабасың? Эзелтен желке тоң болбойт, эттесең жээниң эл болбойт. Бел байлаган жериң жок, беделдүү кыргыз элиң жок. Ачууңду менден чыгарып, ала албай жүргөн кегиң жок, бала. Кол көтөрүп мага. Муну кара. Коргону бөлөк көктөлбөйт, көңүлү бөлөк эптелбейт деген ушул. Арсыз жетим. Ай! Айланайын эжекем, бир тууган болуп өстүк го. Атасы бөлөк дебесең, эжеке дебей ким дейин? Эмгегиңди кантип бербейин? Айтпайын деген иш окшойт, акылга өзүм кирмейин. Эжекем менен асылым, жетим деп айттың ачыгын. Калтырбай баарын айтып бер, эмнеси калды жашырын? Дагы мен жалынып жалбарып коем буга. Көрсө, бөлөк экенин уга албай жаткан тура. Мына бөлөк экениңди уккуң келип турса, өз энелериңден сура. Кишимжан! Семетей, я Семетей. Кааласам кадың түн силер, төбөмдө жарык күн силер. Кудагый эже деп жүрсөм кимсиңер? Айланайын энелер, Ала Тоо деген жер кайда? Элим кайда, мен кайда? Азап Кудай, эмне деп турасың? Жакшы жорук эмес мындай суроону сурашың. Айланайын, энекай, жашырып эмне кыласың? Тентиткен жетим баласын. Каякта менин таласым? Ар кимден бир сөз уккуча, өзүң айтчы ырасын. Бирөөлөр түзүп айтат, бирөөлөр бузуп айтат. Андай жерге барбай жүр, андайдын сөзүн укпай жүр, айланайын. Антпегиле, антпегиле. Атам Манас өлгөндө, айтпай журтту көмгөндө, сан казына дүйнөсүн чачып келгендей уктум. 4 күнүнө баш байлап, чоң энени жетелеп качып келгендей уктум. Караң күн ай, караң калган түгөт. Мындай сөздү ким чыгарып жүрөт? Акыры бул сөз чыгаарын, акыры мунун угарын жүрөгүм сезген. Балтыр эти толсо, балалыктан өтүп эр азамат болсо, анан укса деле кеч эмес эле го. Өлгөнүн билбей атамдын, качканын билбей апамдын, байкоосуз жерден кеп угуп, эли жок жетим аталдым. Далайлар күлүп сыртыман, дагы далай эл күлөр. Эрдемсий бербе деп койбой, эмне үчүн айтпай келдиңер? О, өзөндөн аккан булагым, өлгөндөн калган чунагым, таарынтып киши межеңди, аларды неге сурадың? Таарынса эжем жазылат, таарынтып мендей жетимди эмне үчүн чынын жашырат? Кең Талас кайда, эл кайда? Айткыла, эне, батыраак. Бирөөлөр алдап кеп айтса, кең Талас жериң деп айтса, ошого ишенип каласыңбы? Ошого таарынып жатып аласыңбы? Ал кокус элиңди манжы деп айтса, жериңди манжы деп айтса, мен манжы экенмин деп манжыга барасыңбы? Антип алдаган тилге көнбөй жүр. Алдаган тилге киргидей эселек бала бекен. Аныгын угуп көз жетип, билдим го жетим экеним. Эр жетти качан келет деп, кыйналып жатса өз элим, бул жерде туруп нетемин? Баары бир, баары бир элге кетемин. Апакем болсоң, чыныңды айт, чыныңды айт. Айтпасаң, сенден кечемин. Эне! Мүнөзүн көрчү балаңдын, айтпасаң болбойт, каралдым. Айт, балам, айт. О, кулунум, угуп ал, эки энеңдин ичинде толуп жаткан муңу бар. Сени төрөп шоргаткан мен экенин билип ал. Ийиси кеткен бул кемпир эне экенин билип ал. Ошол аргын кыргыз аралаш элиңдин жайын билип ал. Жылгындуу, кең кол, кең Талас жериңдин жайын билип ал. Сенин жериң кыргызда отор малдан жылкы көп, олукканда тынчы көп, жашыгынан курчу көп, жан жыргаткан ырчы көп, боз коёндон түлкү көп, ою чүйү мүлкү көп, өзөн өзөн суусу көп, өрдөк жүрөк куусу көп, адырынан тегиз көп, арыгынан семиз көп, жалкысынан эгиз көп, жапан чыккан жемиш көп, терекке тууган куштары теминип турчу учканы, кайынга тууган куштары камынып турчу учканы. Булбул сайрап отурса, муңдуу киши чыккысыз, тоту куш талдан үн салса, күйүттүү пенде уккусуз. Алмасы гүлдөп ачылган, жемиши жерге чачылган, арга жок келген болчубуз, кулунум ай, жергебиз Талас асылдан. Кагылайын, кулунум, калкыңдын жайын айтайын. Ак сакалын жайкалтып, калың журтка салт айтып, сыпатын бузбай наркайтып, көк сүлөөсүн кундуз бөрк, чалдары сонун кыргыздын. Бейкут жерди жайлаган, белдемчисин байлаган, кыңылдаган балдарга кымыз менен сүт берип, кыңырылып айланган кемпири сонун кыргыздын. Аргын кыргыз жеринде, ок садага белинде, калбыр өпкө жез канат, желдей күлүк минген ат, аргытып атка чабышкан, айыгышкан жоого салышкан, жигити баатыр кыргыздын. Өрүдө үйүн оңдошкон, көчкөндө төсүн комдошкон, кызылдан кийген күрмөнү, кыркаалай таккан түймөнү, келишкен чачпак кең соору, келини сонун кыргыздын. Жаш кайыңдай буралган, тал чыбыктай суналган, кулачтап чачын тарашкан, ак калпактуу кызыл чок. Алганына жарашкан кыргый мүчө, кымча бел, кыздары сонун кыргыздын. Телегейи тептегиз, жери сонун кыргыздын. Өзөгүн берген өз десе, эли сонун кыргыздын. Дагы жетим, дагы жетим, угуп ал: сенин атаң Шер Манас каңгайга кирип кайрылган, катарлаш жүргөн чоронун далайынан айрылган. Обу жок ошол кармаш да мыжыдан ишендөө өлгөн, шыпшайдар менен тикен алып мадыган дегенде өлгөн. Ошо кең Бээжинге барганда каңгайдын ханы Коңурбай кол кошуруп калганда, абайсыздан алдыртып калды дешет арманда. Кең Бээжиндин чаткалда, кара суунун баткалда чаңкап бүтүп, эр Манас сууга бара жатканда, сакчы турган Ажыбай уйкуга көзү батканда, Кечилдин ханы Коңурбай аркасынан жетиптер: «Кыра арканы сүбөгө азап күн ай, найза, найза сайып кетиптер». Атаңдын көрү дүнүйө, катын болбой эр болсом, кароолчусу атаңдын Ажыбай болбой мен болсом, чийбейт белем сызыкты Кечилдин ханы Коңурга. Ай, кулунум ай, көрсөтпөйт белем кызыкты. Эне, эне, энекем айым! Балам! Кымбаттан калган туягым, найзага сайган желегим, Манасымдан калган белегим, балам. Чоң эне! Кагылайын, каралдым. Анда мен жолго чыгайын. О, кулунум, аман болсун жаның, эсен болсун башың.